Президент Садыр Жапаров аскердик жана кызматтык милдеттерин аткарууда көрсөткөн эрдиги менен каармандыгы үчүн бир катар аскер кызматкерлерине мамлекеттик сыйлыктарды тапшырды. Мамлекет башчысы өз сөзүндө эл жерге кызмат кылуу кандайдыр бир сыйлыкка умтулуу эмес, өз өмүрүн, топтогон тажрыйбасын, болгон билимин мекенге арнап, өлкөнүн өнүгүүсүнө салымын кошуу дегенди билдирерин баса белгиледи. Садыр Жапаров Айкөл Манас баштаган ата бабалардан берки баатырлардын тизмесинин аягы бүтпөстүгүн, бүгүнкү ата мекенди коргоочулар өлкө үчүн жан аябай кызмат кылууга даяр экенин айтты. Мамлекет башчысы ар бир жаранды бир максатты көздөп, биргеликте иш алып барууга чакырып, кыргызстандыктар учурдагы баардык кыйынчылыктарды ынтымак менен гана жеңип чыга алаарын белгиледи. Кынтыксыз кызматыңар, кызматтык жана аскердик милдеттерди өтөөдөгү өлчөөсүз эрдигиңер келечек муунга үлгү болсун, деп белгилеген президент Садыр Жапаров. Президент Садыр Жапаров аскердик жана кызматтык милдеттерин аткарууда көрсөткөн эрдиги менен каармандыгы үчүн бир катар аскер кызматкерлерине мамлекеттик сыйлыктарды тапшырды. Мамлекет башчысы өз сөзүндө эл жерге кызмат кылуу кандайдыр бир сыйлыкка умтулуу эмес, өз өмүрүн, топтогон тажрыйбасын, болгон билимин мекенге арнап, өлкөнүн өнүгүүсүнө салымын кошуу дегенди билдирерин баса белгиледи. Садыр Жапаров Айкөл Манас баштаган ата бабалардан берки баатырлардын тизмесинин аягы бүтпөстүгүн, бүгүнкү ата мекенди коргоочулар өлкө үчүн жан аябай кызмат кылууга даяр экенин айтты. Мамлекет башчысы ар бир жаранды бир максатты көздөп, биргеликте иш алып барууга чакырып, кыргызстандыктар учурдагы баардык кыйынчылыктарды ынтымак менен гана жеңип чыга алаарын белгиледи. Кынтыксыз кызматыңар, кызматтык жана аскердик милдеттерди өтөөдөгү өлчөөсүз эрдигиңер келечек муунга үлгү болсун, деп белгилеген президент Садыр Жапаров. Бүгүнкү күн сиздердин жана сиздердин жакындарыңыздардын эсинде кала турган күндөрдүн бири болуп калаары шексиз. Кандай сыйлык болбосун, анын баасы жогору, ал оңой жол менен келбейт. Кадыресе турмушта талыкпаган эмгек, кажыбас мээнет, терең билим, үлгүлүү жүрүм турум талап кылынса, аскер адамдарынан чыдамкайлык, эл жерин сүйүү, эр жүрөктүүлүк жана каармандык талап кылынат. Эл жерге кызмат кылуу кандайдыр бир сыйлыкка умтулуу эмес, өз өмүрүн, топтогон тажрыйбасын, болгон билимин мекенге арнап, өлкөсүнүн өнүгүүсүнө салымын кошуу. Кыргыз элинин узак тарыхында ысымдары азыркыга чейин унутулбай, элибиздин эсинде түбөлүк сакталып калган баатырларыбыз көп. Албетте, Манас атабыздын эрдигинен башталган бул тизменин эсеби жок деп айтсак болот. Ошол баатыр ата бабаларыбыздын жолун улап, каармандыгын жана баатырдык өнөрүн аскердик салт катары үлгү тутуп, кандай гана кыйынчылыктар жана коркунучтар болбосун, эл четинде, жоо бетинде туруп айбат көрсөткөн эр азаматтарыбыз бар. Биз ушундай агаларыбыз, инилерибиз, бир туугандарыбыз менен чексиз сыймыктансак болот. Силердин каармандыгыңар жалпы элге, айрыкча жаштарыбызга өрнөк. Андыктан жалпы журтту дагы өз мекенин жанындай сүйүүгө, өлкө үчүн ак ниет кызмат өтөп, намыс үчүн бекем турууга үндөп кетер элем. Силердей уулду тапкан, тарбиялап өстүргөн ата энеңиздерге миң мертебе ыраазычылык билдиребиз.